Мен Ош шаардык №2 адвокатуранын адвокаты Иманова Гүлмирамын. Номер ХБК микрорайонундагы «Солнышко» деген балдар бакчасынын жетекчиси Аматова Санта Юсуповнанын үстүнөн АКИпресске жарыяланып кеткен факт боюнча төмөнкүлөрдү айткым келет. Себеби шаардык кеңештин депутаты Тажибаев Жыргалбек Дүйшеевич сессияда ушул балдар бакчасынын тарбиячысы ата энеден ошо бакчага орнотуш үчүн акча талап кылган деген маалыматтар түштү, ошону текшерип бергиле деген маалымат кеткен да. Бул жерде шаардык кеңештин депутаты Тажибаев Жыргалбек Дүйшеевич ошо сессияда бүтүн депутаттардын алдында, мэриянын жетекчилеринин алдында ошондой маалымат берген экен. Бул эч кандай далили жок деп эсептейбиз.